Кымбаттуу достор, баарыңарды келе жаткан 2021 жаңы жылыңар менен чын дилимден куттуктайм. Жаңы жыл жакшы маанайды, өзгөчө сезимдерди тартуулаган майрам. Мына ушул баарыбыз сүйгөн жаңы жыл майрамын утурлап, теле аркылуу куттуктап турам. Анткени пандемия биздин быйылкы балаты майрамыбызды салттуу тосуп алууга мүмкүнчүлүк бербеди. Буюрса, пандемияны баарыбыз чогуу жеңерибизге ишеничим зор. Жаңы жыл силердин ар бириңердин ойлогон ой, тилеген тилегиңерди ишке ашырган жыл болсун. Жалаң жакшылыктардын ыры болосун. Ар бир баланын таттуу кыялын орундатсын. Силер биздин Кыргызстандын келечеги жана зор үмүтүсүңөр. Кымбаттуу балдар, силер сапаттуу билим алууга, бактылуу болууга татыктуусуңар. Биз силердин жаркын келечегиңер үчүн болгон күч аракетти, мүмкүнчүлүктү пайдаланып иш алып барабыз. Облусубузда заман талабына жараша билим берүү максатында 228 мектепке, 63 балдар бакчасына интернет байланышы жеткирилди. Силердин коопсуздугуңар үчүн 168 мектепте, 88 балдар бакчасына видео көзөмөл орнотулган. Ал эми облустагы мектептер 83% китеп менен камсыз болгон. Алдыда бул көрсөткүч 100%га жеткирүү боюнча тынымсыз иш алып баруубуз зарыл. Албетте, билим сапатын жогорулатуу үчүн жетиштүү шарттын болуусу да маанилүү. Бул максатта облуста 31 мектептин курулуш иштери жүрүүдө. Кымбаттуу достор, быйылкы жылы жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча 6 окуучу алтын сертификатка, 8 окуучу алтын тамга сертификатына ээ болду. Жыйынтыгында биздин область билим берүү сапаты боюнча Бишкек шаарынан кийинки облустар арасынан биринчи орунга чыгып, бизди сыймыкка бөлөдүңөр. Бул ийгиликтер биз үчүн чек эмес. Буюрса, силер менен биз багынчу ийгиликтер али алдыда. Биз жалпы мектептерди ачуу үчүн эпит кырдаалды турукташтыруунун үстүндө иштеп жатабыз. Буюрса, жаңы жылдан тарта облустун бардык мектептерин салттуу режимде иштеп баштайт деп үмүт артабыз. Албетте, ал үчүн баарыбыз учур талап кылган санитардык нормаларды сактап, жоопкерчиликтүү болушубуз абзел. Урматтуу достор, дагы бир ирет майрамыңыздар кут болсун. Ар бириңерге бекем ден соолук, бактылуу балалык каалайм. Келечегиңер кең, асманыңар ачык болсун.